Кезек фит унааларына келип калды. Тош Шапалак унаа базарындабыз. 14 март 2021 жыл. Каттардан фиттердин бааларын менен билейли. Бул жерде 1-3 объемду фиттен баштай берейли. 380 миң сом суралыптыр. 705 менен 51 18 номеруна байланышасыздар. Бул жакшы, көрүп турасыздар. Эсине салып көрүңүздөр. Бул жерде дагы фит турат. 555 менен 1994 ушул номерлорго чаласыздар. 390 миң сурадасызбы? Чыда 2 экен, а? Кайра жүргөн фит ага бул? Шаарда эле жүргөн фит экен да анда. Жакшы ана. Атлек районунда жүргөн фит экен. Краска. Байланышыңыздар. Канча кылды ака базар? Канчага тура келбеди? Канча кылышты? Моторлорум ба? Ачыңчы көрөйлү. Сиз таппадым. Базар канча сураган айтың ака? Канча сурады, канчага келди? Жылтат, а? Обмен барбы ака? Жакшы унаалар чыкса, камерелерге көрөбүз, сүйлөшөбүз, жакшы. Плата жол мененчи? Жол менен да болот, ака? Жакшы. Чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр. Өткөндө камерини фитке алмашам деп родителден да чыгып аттылы. Балким ошол агаларыбыз көрүп калса, балким ошол жолун сүйлөшүп көрөт. Бул жерде степ бар экен. Бул 2003 жылы чыгарылган 559 менен 99 88 89. Бул пулун билейли. Пулу канча экен ака бунун? Акчасын айтып коерсуз. 600 кем бар. 262 миң пробеги менен. Көрөсүздөр. Состояние жакшы. Баасын уттуңуздар. Фит канча экен? Бул 2005 экен, 1.5 объем. 73 менен 110504. Ушул номерлорго чаласыздар. Пулу канча экен? Таксыр. Канча дейсиз? $5000 сурадыңыз, а? Жакшы. 1.5 тең. 1.5. Рестайлинг. Бул жерде дагы 2003 жаз турат. 0550 менен 22 77 76. Жаздын пулу канча экен? 350 кем бар. 350 кем бар. 346 миң пробеги менен коробка механика дең, а? Сонда жакшы экен. Стелларга чыккандар дагы кадап коюптур. Базар канча сурады ака? 300 сом. 300 сурады. Жакшы. Мына ушундай. Бул жерде дагы фит турат. Российский номерда экен. Азыр пулун билебиз, 2003 экен. 300 миң сом сураттыр. 0555 менен 43 16 44. Чирик болушу мүмкүн. Бул жака тойлу. Бул жерде дагы фит турат. Несі бар екен? Бағасын жазылыптыр. Телефон номерларын көрсетіп кетерейін. 0552 менен 94 10 Шул номерлар. Бұл 2003 екен. 1-3 объем. Телефон номерлары 995 менен 96 50 50. Пулун билебиз азыр. Пулу канча экен ака бунун? 410, а? Жакшы. 410. Бул жерде Civic турат.
Civic pulu qancha ekan bu? Aka pulu qancha ekan bunun? 450 ha? 450 срода. Көрөтасыздар. Коробка автомат. 154 миң пробеги менен көрөтасыздар азыр жүргөн. Состояние жакшы бул. Серебряный цвет экен. Civic 2005 экен. Телефон номерлары 0558 менен 92 27 22. Булдамка бар. Булдамка бар. Мына ушундай. Мына гүл стилди караңыздар, мына гүл стилди. Чоңуң караңыздар. Bunun aksır pulu qancha ekan bunun? 530 ha? 25 ekan aka ha? Yaxshi. 530. Diskalarni qarangizlar. 2003-yil chiqarilgan bu. Step'nin pulu qancha ekan? Ақшасызча? $7.000. 554 менен 6200 93 номеріне чала бересіздер. Ашындай. Мағамна фит жақты да. Российский номер деген, бирок дискалары жақты мына. Дискаларды көрөтасыздар ба? Үстүндө люк тагы бар экен. Дискаларды қараңыздар. 2003 екен 1.5 объем. 0707 менен 77, 74, 75. Аз пулун билебиз. Пулу канча экен таксыр bunun? 380. Жакшы. 380 миң. Сатылды. 380 миң. Üstünde lüktü da görüntüsleri. Buna 2005 iken 450 ming so'm so'rayapti. 0778 men 79 79 17. Бұл номерларға саласыздар. Салонлары. Пробег қанша жүрді ака? 188 миң. Жақсы. Жаққа тайды. Мына фитті қараңыздар, 1.5 екен. Пұлы қанша екен ака бұның? 480. 480. Мынау деме басын де тартып қойна, басын. Жоқ. Енді рақшы стилілер тұрады. Бұл жерде абхазийский фит тұрады номерда. 0779 24 Бұларға келсек, свежийін өткідеміз. 2007 кен 1.3 объем. 2007 туғандар. Фит. 2007. 770 мен 51-38 40 номерді ашыластыр. Қайталаймын, 2007 жылы шығарылған 80 мотор болған 5 тонналық МАЗ зубрянок сатылады. Жол болсам, Матис Ж Портер автомасына алмаштар. Бұл жерде дағы тұрады 2005 кен бұл. 450 миң. 77 мен 000032 номеріне байланышасыздар. Идеал состояние арчылар. Пұлы қанша кен пұл ака? Ақшасы қанша кен бұл? $5800, ha? Honda Fit. So'ng'i, ha? Yaxshi. 2007 ekan. Pробег 44 ming, ha? Az yurtdi. 755 bilan 97 40 50. Havo yaxshi. Jarmın hazır, kalganını söyleyeceğiz.
Kolonlar da adashgan. Esi жақсылап көрсетіп қой дейді, көрсетіп қояйын да. Апайский номерда. Ана фиттің басын білмедіңіз бе? Туштағы. Сервисі апайский номерда 2007. Biz ошол жерде жүргөн эле. Жок экен да? Кызык болупту. 1993 жылы чыгарылган 2 объемдүү